2010 года выпуска, европейский. Кезекте эми, туугандар, биз япошкаларга келип жеттик. Бүгүнкү күндөгү баалары канча болуп жатат? По телефону 07 Сектор 1, япошка баалары, 26 декабрь 2021 жыл. 223 300. Toyota Wish, дөңгөлөктөрү кышкы, жылы 2003, 1.8, баасы 6800 доллар сурап жатыр. Азыр салонду көрөлү. Мегаком абоненттери, радио менен сиздер бирге. Toyota Wish кара түстө, абалы жакшы, задний камерасы бар. Вы можете пополнить баланс на любую сумму. Уважаемые абоненты Билайн, Мегаком и ОМ, в радиусе вы можете пополнить баланс. Обращайтесь в Honda Fit күмүш түстө, 2002, 1.3, коробка автомат, баасы 5100 доллар, абалы жакшы. Поздравляет вас с наступающим Новым годом и объявляет о том, что авторынок 1-2 января 2022 года работает в обычном режиме. Honda Airwave автоунаасы, газ, бензин, жылы 2005, 1.5, Кыргызстанда биринчи ээси, катализатор жайында дейт, баасы 6700 доллар. Лучшая цена, быстрый расчет, плюс сварочные услуги бесплатно. Телефон 0706 90 99 05, 0706 90 99 05. 4 93. Honda Accord торнео кузов, жылы 2002, объем 2, коробкасы автомат. Toyota Land Cruiser. Баасы 5.3 сурап жатыр. 2004 года выпуска. Мотор коробкасы простой мотор экен. Дизель, механика, цена 14 тысяч. Задний камерасы бар, абалы жакшы абалда. Телефону 0558 36 59 25 0700, объем. Subaru Legacy, 2003, объем 2, моно турбо, коробкасы автомат, баасы 5900 доллар, 139 миң километр жүргөн. Азыр салонун көрөлү. Бүт электрокөтөргүчтөр, пробег 230 миң Нет, километр. это не родной. Родной 139. Компании СМП. Родной 139 дейт. С каждого квадратного метра. Решиться проще. Как Задний камерасы бар. Звоните 0555 50. Рынка просит вас. Honda Step RF 1, кызыл түстө, жылы 2000, объем 2, коробкасы автомат, состояниясы жакшы, баасы 5700 доллар сурап жатыр. Азыр салонун ачып көрүп коелу. Пробег 198 миң километрди көрсөтүп жатат. Мотор өзүнүкү да? Газ бар машинада? Машинада газ жок, э? Машинада газ жок экен. Үстүндө ушундай багажниктери бар. Объем 4 литра. Жакшы абалдагы Honda Step RF 1. Обращаться по телефону 0700 220, пополнить баланс. Honda Odyssey Absolute, жылы 2000, объем 3, коробкасы автомат, 2 ВД, баасы 5400 доллар. Мен азыр адашып алдым, бул Absolute эмес, Prestige, 6 цилиндр, 3 объем, 5 ступка. Авто поздравляет вас с наступающим Новым годом. Жети орундуу минивэн автоунаасы, дөңгөлөктөрү кышкы, жакшы абалда. 2 января 2020. Honda Elysion, жылы 2004, объем 3, газ, бензин, автомат, баасы 9100 доллар сурап жатыр. Салону ушундай кара түстө. Honda Fit кызыл түстө, жылы 2002, 1.5 вариатор, баасы 5000 доллар. 1.5 кызыл түстөгү Fit, кузову жакшы. 05 Нарын номеринде. Toyota Land Cruiser Prado. Toyota Aristo, жылы 2002, көлөмү 3, автомат, баасы 5700 доллар, отуруштары велюр, дөңгөлөктөрү кышкы. Абалы жакшы абалда. Кузовторунда жумушу жок экен. Баасы 5700 доллар, 2002 жылкы. Honda Step RF 1 дагы бир жакшы абалда. Жылы 2001, объем 2. Биринчи ээси экен. Не крашеный дейт. Эч бир жери урулган, жасалган эмес деп жазыптыр. Азыр салондогу көрөлү. Машина чын эле жакшы абалда. 193 000 километр жүргөн. Мотор өзүнүкү да. Мотор өзүнүкү. Люк бар экен. Отуруштарыңыз бияктан бир көрүп Печка коелу. бар еще. Жакшы абалдагы РФ 1 болот да булар, а? РФ 1би? Отуруштары кара түстө. Отуруштары, дөңгөлөктөрү кышкы, жакшы абалдагы РФ 3 экен, туугандар. Степ издегендер болсо, көрүңүздөр, баасы 6-7. Ушул Одиссейдин мотор коробкасы привозной, жаңы басылыптыр. 2000-жылкы, 2.3. Баасы 4.9 сурап жатыптыр. Байланыш номери бар экен. Чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Toyota East малолитражка, 2002 жылкы, көлөмү 1.3, коробка автомат. Баасы 6400 доллар. Байланыш номери бар. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Азыр эшиги жабык экен. Кузову жумушу жок, дөңгөлөктөр азыр жайкы. Toyota East. Toyota Allion 2003, 1.8 автомат, 221 миң километр жүргөн. Баасы 7100 доллар. Allion, туугандар, өтө жакшы абалда каралган машина экен. Кузовтан эле байкалып жатат. Эч бир жеринде сынган жери жок. Мына астында кичине тийип калган жери бар, калган жактары жакшы. Honda Fit 2002, көлөмү 1.3. Баасы 6500 доллар сурап жатыр. Honda Fit'тин салону жакшы абалда, бүт электрокөтөргүчтөр. Бүт комплектация, эки эле четинде парктор жок экен, калган жактарында мына спойлерди бар, жакшы абалда. Дөңгөлөктөр дагы кышкы. Honda Step Spada ак түстө. Азыр бүт комплект, дөңгөлөктөрү кышкы экен. Бир эмес, эки сезондон ойлонбой чыкса боло турган дөңгөлөктөр салып коюптур. Жылы 2004, 2 куб, үстүндө даяр багажниктери бар. Баасы канча болду? 7,5 болот. Баасы 7,5 сурап жатабыз дейт. Ушул номерге чаласыздар. Машинада газ жок, а? Машинада газ жок экен. Бир салонунан көрөлү. Ушундай эле бияктан көрүп коелу. Мотор өзүнүкү. Пробеги канча болуп калды? Пробеги. Пробеги 230 миң километр жүргөн дейт. Honda Step Spada. Toyota Wish 2003, 1.8. Дөңгөлөктөрү простой темир дискада турат. Кышкы. Баасы 6800 доллар. Мына артыңкы бамперде бир нерсе тийип кеткен жери бар экен, калган жактары жакшы. 06 Жалал Абад. Оштун экинчи номери. 06 Оштун экинчи номеринде турат. Дагы бир баклажан түстө Honda Step Spada, ушундай титан кышкы дөңгөлөктөрдө, жылы 2004, 2 куб. Баасы 10 000 доллар сурап жатыр. Машинада газ бар экен. Газ, бензин. О, азыр барам. Honda Odyssey, дагы бир Odyssey чыкты, өтө срочно сатылат дейт. Газ, бензин. Дөңгөлөктөрү кышкы, 2001, 2.3. 4.8 сурап жатыр. Азыр салонун көрөлү. Honda Odyssey. Сомго алмаштырганда канча болот болушу? Сомго алмаштырганда канча болот болушу? 380. Болушу 380 миң сом дейт. Задний камерасы бар. Бир аз кузовторунда жумуштар эле болбосо, калган жактары жакшы абалда. Бул жерде, туугандар, көрүп турасыздар, номери Россия, Россиядан келиптир, кызыл түстө. 2003, 1.5 вариатор, автозапуск бар экен. Баасы 5,2 сурап жатыптыр. Honda Fit кызыл түстө, 5200 доллар. Toyota Venom, 2002 жылы, көлөмү 3, баасы 6900 доллар. Отуруштары кара түстө велюр, кузовторунда жумуштары жок, жакшы абалдагы Toyota Venom. Дагы бир өтө идеал, жакшы абалда Honda Fit, 2004, 1.5 вариатор, баасы 7200 доллар сурап жатыр. Фара повторители бар, бүт комплектация, спойлери бар. 1.5 Fit экен. Армениядан келген Toyota Alphard'ты көрөлү. Дөңгөлөктөрү жайкы, 2007, 2.4, 180 000 километр жүргөн. Баасы 11 800 доллар сурап жатыр. Мына салону, потолок, люк бар, монитору бар. Жакшы абалдагы Alphard. Учет Армения. Дагы бир Honda Step RF1, дөңгөлөктөрү кышкы, жылы 2000, көлөмү 2, баасы 5000 доллар сурап жатыр. Жылы 2000 да? 98. 98. Машинада газ жок, а? Машинада газ жок экен. Honda Step, 98 жылкы. Toyota Wish, 2003, 1.8, бүт комплектация бар, баасы 6,5 сурап жатыр. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр эшиги ачык экен, ачып көрөлү. Монитору бар. Toyota Wish, спойлери дагы бар. Кузовунда мындай жумушу жок экен. Дөңгөлөктөр азыр арты жайык экен, арты жайкы, алдыңкы эки дөңгөлөгү кышкы.